Саламатсыздарбы, урматтуу телекөрүүчүлөр! Бүгүнкү биздин көрсөтүүбүздө кыргыз элинин сыймыгы болгон Иззат Артыковдун айылына, өзүңүздөр көргөндөй, Токтогул районуна келип жаткан учурубуз. Анткени ар дайым ушул Иззат Артыковду Бишкек шаарынан, тагыраак борборубуздан тартып чагылдырып келсе, бүгүн биз өзүнүн туулуп өскөн айылынан, алгачкы спортко кадам таштаган спорт залынан тартууну туура көрдүк. Андыктан көрсөтүүнүн соңуна чейин биз менен болуңуздар. Good left. ผ่านค่ะ Толубайдай сынчы бол, Токтогулдай ырчы бол демекчи, Кетмен Төбө өрөөнүнө келгенде биз дал мына ушундай ырчыларды, тагыраагы өнөрпоз адамдарды элестетебиз. Бирок бул жерден учурдагы кыргыз элинин сыймыгы Иззат Артыков дагы чыккан. Анда эмесе биз менен болуңуздар. Ассалому алейкум, Иззат мырза. Ассалам. Кош келипсиздер. Жакшы. Жакшы, рахмат. Иззат мырза, биз атайын ЛТР мамлекеттик телерадио компаниясы ушу сизди кичи мекениңизден тартканы келдик. Себеби буга чейин башка телекомпаниялар ушу Бишкек шаарынан, борбордон гана тартса, бүгүн кичи мекениңизден тартканы келдик. Ушу телекөрүүчүлөргө өзүңүз тууралуу маалымат бере кетсеңиз. Саламатсыздарбы, урматтуу телекөрүүчүлөр. Ушу мен Жалал Абад областынын Токтогул районунда төрөлгөм. 1993 жылы төрөлгөм. 8 сентябрь күнү ушу Токтогул районунда, ушу туулуп өскөн жерим ушул Токтогул району. Ушу Токтогул мектеп, Токтогул Сатылгановдун атынан коюлган мектепте окугам. Токтогул мектеп, орус класс деп коет. Ушу мен биринчи 8 жашым, 9 жашымда келиптирмин спортко. Ушул жерден башталган да, 9 жашымда. Токтогул шаарында, э? Токтогул шаарында. Анда эмесе ошол алгачкы спортко кадам таштаган залыңызга барып маекти улантсак кантип? Жүрүңүздөр. Агай, мен тренировкада көп сезе баштадым да, мындай толчок деген упражнение жакшы болбой атат да, анан ошону карап койсоңуз. Азыр топтун эмени, плечону массаж кылыш керек. Биринчиден, массаж, жумшатыш керек плечону. И жатканда биздер футболкачан жатыш керек, Ооба. Чтобы ачылып калбаш үчүн. Анан мышца эметкенде кармайт. Азыр барып көрчү таңердең. Мындай түрткөндө жакшы болбой атат да, бир карап койсоңуз. Мындай бир аз өйдө көтөрсөм деп атат, түшүрсөм болот. Түз отуруп, түз кет. Бул мен спортко именно ушул штанга залына келген түрткү болгон ушу менин апам да, жалгыз апам. Көчөдө көп жүрбө, хулиган балдарга кошулба деп, ушул эң биринчи тренериме Эсен Майназаров, жаңы элеки сүйлөп кеткен, ошол биринчи агайым болот. Ушу биринчи агайым алып келген. Ушул эң биринчи келгенде мен сразу эле штанга көтөрө алган жокмун, жыгач көтөрүп жүрдүм, кадимкидей эле жыгач, узун жыгач. Жыгач менен үйрөнүп жүрдүм 2-3 жумадай, бир айдай жыгач көтөрүп жүрдүм. Андан кийин кичинекей эле темир көтөрүп жүрдүм, кичинекей эле, мындай штангага окшош, аябай мындай 7-6 килограмм чыгат, ошондой. Анан кийин жаш өтө баштаганда, мындай жылдар өтө баштаган сайын уже чоң эле көтөрө баштадым да. Бир жылдын ичинде эки соревнованияга чыктым ушу Кыргызстандын арасында эле. Эң биринчи келгенде аябай эле көтөрүлүп кеткен жокпуз. Бүт эле спорт ушундай, бүт эле кайсы спортко барбасаң, башында жеңил нерсе менен башталат. Ушу биздики да жеңил башталган. Анан кийин уже оор көтөрө баштагандан кийин кыйынчылыктын баары ошондо чыгат экен да. Канча жашыңызда катыштыңыз ошондо? Мен экинчи класс болчумун ошондо, 8 жашымда болуп калат экен да, 8 жашымда, 8-9 жашымда, ушул жашымда баштадым спортту. 14 жашымда мастер спорта болдум, мастер спорта Кыргызской Республики. 18 жашымда Кыргызстандын рекордун бузуп, международник толтурдум да, международник толтурдум 18 жашымда. 22 жашымда, 21 жашымда эмени уттум, Азия чемпионат, Азиянын. А 22 жашымда уже эмеге чыктым, олимпиадага, Бразилияга. Ошол жактан үчүнчү место болуп келдим. Андан кийин 2018 азиатскийден үчүнчү болуп келдим. Ошол менин достиженияларым. Кыйынчылыктар өтө көп болду. Ушул результатка жетип, мен бир медаль алып келиш үчүн мага эч оңой турган жок да алчы. Аябай кыйынчылык эмелерден өттү. Эми ар бир спорттун өзүнүн кыйынчылыгы бар. Эми мен өзгөчө, мен өзүм кыйналган, оор көтөргөн башкача да баары бирчи. Мындай вольный борьбада соперник менен күрөшүп, аны алдап коесуң, боксер менен урушуп, тигини да алдап коесуң, а бул штанганы алдай албайсың да. Муну вообще алдаганга болбойт да мунучу. Бул турат, көтөрүшүң керек. Көтөрсөң, чемпион болосуң, көтөрбөсөң, билесиздер эмне болот, чемпион боло албайсың. Эми ал сезимдерди аябай монтип сөз менен жеткире албайт экенсиң, бирок кичине болсо дагы аракет кылып көрөйүн сөз менен жеткиргенге. Эмнеге дегенде, мен жанагы Азияны утканда мен өзүм үчүн сүйүндүм да аябайчы. Мындай, о, мен Азияны уттум, жана лицензия алып, олимпиадага барайын деп атканда, о, мен Азияны уттум, мурда көп жылдан бери эч ким ута элек болчу, мен кичине стажым көтөрүлүп калды деп өзүм үчүн сүйүндүм да. А олимпиадага барып үчүнчү место алганда көздөн жаш аккан себеби элди ойлодум да менчи. Мен аябай ошо олимпиада бул спорттун эң чокусу да, ошол жактан көрүнөт деген ой менен, максат менен бардым да мен. Мен медаль алышым керек, элимди сүйүнтүшүм керек. Эмнеге дегенде, мен кетип атканда аябай көп кишиден сөз уктум да, мындай жакшы сөздөрдүчү. Сен көп жылдан бери тренировка кыласың, сен жашыңан бери келгенсиң, ошонун үзүрүн көр, эми барып кичине бирдекеге, мындай башка мындай шаарга кызыгып ойноп кетпе, чыгып, анан ошо соревнование бүткүнчө чыдап кой, тиги бу, сен элдин баары карап турат, сен элдин батасын алып кеткем да мен. Элдин батасын алып кеткем, элдин сүйүнүчүнө сен бир эмесиң, сүйүнтүрүшүң керек деген сөздөр көп уккам да менчи. Анан кийин бир жактан ошо көзүмө жаш келген себеби ошол болду. Анан кийин апам, аябай кыйынчылык күндөр көп болду бизде. Эми ар бир кишинин башында кыйынчылык бар. Ошо кыйынчылыктар көп болгонун себебинен арканы эстедим да менчи. Мен мурда ошо олимпиадага барганга чейин мен алдыны элестетчимин да менчи. Мен азыр мондай тренировка кылышым керек, тигинтишим керек, мынтишим керек деп. Мен арканы караган эмесмин да эч кайда, алдыны карап кеткем да. Анан ошол моментте арканы карасам, канчалык кыйынчылык күндөр өткөнүн эстеп, ошого аябай сүйүнүп, мындай көзүмө жаш келди да. Кичинекей бешинчи классында, төртүнчү классында келди эле, ушундай эле бир бою кичирээк, бир чымыр өскөн, биз баягы ага чейин көп иштеп калган негизинде толубай сынчыдай болуп, бир көрүп эле бир ушул адам бир бизди сыймыктандыра турган бир результат көрсөтөт болуш керек деген ниет менен машыга баштадык. Ушу жетинчи класс, сегизинчи класска чейин машыктырдым. Андан кийин спорт интернатына апарып тапшырдык. Ал жерден СССР сборный командада жүргөн Үсөн Майназаров улук машыктыруучу болчу. Ал кишинин дагы чоң мээнети бар. Эми биз бул Изатты олимпиадалык оюнга даярданып атканда биринчи сборду Токтогулда, ушул жерде, ушул залда машыгып кетти 2 айдай. Анан кийин Ысык Көлдө болушту булар, Өмүржан Молдобуш агай менен. Мына алдыда Токио шаарында олимпиадалык оюнга Иззат Артыков лицензия алат деген үмүтүбүз бар. Даже чемпиондукка болгонго мындай жолубуз бар да. Биз эми Кыргызстандын эли баарыбыз, бир гана мына Токтогул эле эмес, жалпы Кыргызстан элдери күтөбүз ушул результатты. Стрихнин деп мындай, бул анаболический эмес да, бул деген күч бербейт экен да. Сураштырсакчы, бул күч бербейт экен, бул биринчиден энергия берет экен. Жанагы флеш барго, ошондой эле. Биз ошол флеш ичкенбиз. Ал мурунку соревнованияларда чыккам, ошондой эле ичип эле чыккам. Ошол моментте ошол көргөн элдин баары эле башка соревнованияда эле чыгып ичип, менден башка деле спортсмендер ичет. Анан ошо олимпиадада ошону ичкем, ошонун банкасын алып кетпей ошол жерге калтырып коюптурмун. Ошол себептен стрихнин деп чыгардыбы, билбейм. Стрихниндин составында насвай бар экен депчи. Насвай, эми насвай жанагынтип энергия бере турган болсо, күч бере турган болсо, элдин баары эле насвай атып жүрө бербейби анда? Элдин баары эле насвай атып алып эле кыйын боло бербейби? Мен биринчиден насвай атпайм. Насвайга вообще жолобойм мен. Насвай эмнеге дегенде оозун сасытат. Анан кийин бул кан тарамыштын башында кан тарамыш бүт кандарын, сосудкалардын баарын ичкертет. Бизден кыйын орустардын, мына биздин кошуна орус өлкөнүн штангисттердин общий командасын чыгарбай койду да. Эми ошончо держава, чоң державада турган Россия калкын чыгарбай койгондон кийин, эми алардын жанында биз эч ким эмеспиз да алар үчүнчү. Эми биз адамбыз, бирок алар үчүн эч ким эмеспиз да. Эми ошентип ойлодум да, мындай эч ким катары эметпей, булар эми слабый эле да деп алып койгондой болуп калды да. Анан ортодон да акча ойноп калды, акча сурагандай болушту. Акча бергиле мындай дегенде. Эми албетте акча берсең аны сразу бермек да. Эми ал жебеген нерсеге мен, если стрихнин деген нерсени жебесем, мен эмнеге акча беришим керек? Мен жебеген нерсеме, и мен жебей калдым эле, ушунун акчасын алып коесуң деп калгандай болгом да. Эми мен ошону жеп алып, өзүм күнөөмдү мойнума алып аткандай болуп калмакмын да. Анан ошол себептен биз акча да берген жокпуз, жеген жокпуз деп туруп алдык. Анан тигилер өзүнүн эмесине туруп алышты да, болбой эле алып коюшту. Артыков бул кыргыз спортчуларына стимул жана мотивация бере турган бир спортчулар катарына кирип калды. Мен ойлойм, келечекте жаш спортчулар ушул Иззат Артыковдой биздин атуулдарыбызды көрүп, Азияны жана дүйнөнү, олимпиаданы утабыз деген жакшы ой максаттар менен машыгып, кыргыз желегин чет элдерде желбиретип, Кыргызстанды бөлөк дүйнө жүзүнө таанытат деген терең ишеничим бар. Что-то акча бербей коюптур да. Залга алды. О, 23-үндө беребиз. 23-февралдын. Акча жок азыр. Ал бериңиз, ал бериңиз. О, молодец. Эми 20-жылкы олимпиадада барып келген. Үчүнчүнү алып келсең деле сага чоң ийгилик, Кудай. Үчүнчүнү алып айт, биринчи ошо ниет кылып атабыз биз эми. Улам эле спорттук эмнеге барам, залга барам, залга барам деп мен деле кээде кыйнап, кыйнап эмне кылып жүрө берчү, чуркатып, жинеме тийип, түрчүк майкачан боло ушу суу пууга барсам эле ушу артыман ээрчип эле барып эле ушу челек көтөрөм, сизден жакшы көтөрөм, мага окшоп көтөрө албайсыз деп эле кыйнап эмне кылып берчү, ушул бала эмне кылып турду. Мен айттым, ушул баланы ушу бир нерсе чыгат деп келинчегиме айтып койчумун, бул түрчүк майкачан шортигине бир иш бар бунун деп. Канчанчы экинчи, үчүнчү класстан баштап барып жүрдү да ушул эмнесине, залга барып. Барат, кайтып келип калат, тердеп бышып келип калат. Балдар менен мушташып келдим дейт, штанга көтөрүп келдим дейт. Кийин кийин эле анан карасам жок, окуп жүрүп эле жакшы, эмне болуп кетти азыр Бишкекке барып телевизордон деле көрүп, тим эле толкунданып, даже ыйлап үрдүм деле даже. Булар бизди колго келген да, 1 жаш 6 айында. Анан аз убакыт эле иштеп келдик, ошондон бери биринчи класска чейин биздин колубузда болду да. Анан малированный бетондор бар болчу, 5 литр, 10 литр, ошолорду эле көтөрө берчү да. Анан жеңе манты жасап бериң, ашкабак, жакшы көргөн тамагы манты да, эт манты, ашкабак манты, ошентип эле. Анан бир тримобуз бар, бою жетпейт бунун, кичинекей, ак майка, шорты кийип эле минте берет да, минте берет. Анан анда чоң апасы да тирик, кайненем да айта берчү: «Бул айнекте бирдемке барбы, бул балага эмне көрүнөт экен?» — деп эле минте берет да. Улам таң кала берчүк ошого. Көрсө же күчүнү сынайбы бул бала, билбейбиз да. Анан ошо азыр жакшы, семейный, мына олимпиадаларга барып келди, утуп келип эме кылса, ыйлайбыз, сүйүнөбүз. Урматтуу телекөрүүчүлөр, мен азыр ушул 2016-жылы Риодо өткөн олимпиадага катышкан биздин кыргыз элинин сыймыгы Изат мырзанын ошо машыккан ушу залында турабыз. Бирок мен да ошо Изат менен бир таймашып көрсөм, кандай кылабыз азыр? Ооба, ар бир спорттун кыйын нерсеси бар, кыйын упражнениялар бар. Ошол бир оңой, эң эле жеңил упражненияны көрсөтөйүн, ошону көтөргөнгө аракет кылып көрүңүз. Макул. Мынакей, бул толчок деп коет да, бул экинчи упражнение. Бул эң оңоюраагы да, бирок силовой деп коет мунучу. Мынакей, мындай кармайсыз, мына кармайсыз, кармап туруп, мындай көтөрүп келип туруп, точка аласыз, отурасыз, анан турасыз, туруп туруп, анан кийин эки бут менен мындай кылып кармайсыз, өйдө түртүңүз эми. О, көтөрүп алып турбайсыз. Сизге акыркы суроом ушул биздин көрсөтүүбүздө. Өзү негизи мына сиз эми жогорку деңгээлдеги спортчулардын катарын толуктайсыз да. Спортчу адам кандай болуш керек? Биздин ушу жаш спортчуларга айтып койбойсузбу? Спортчу кандай мүнөздүү болуш керек, өзүн кандай алып жүрүш керек, кандай аракеттерди жасаш керек? Мен өзүм жеке оюмду айтып кетейин анда. Мен ойлойм да, бул спортсмен деген эң жөнөкөй болуш керек депчи. Биринчи сапаты ошо, эл ошону карайт да. Эл көтөрөт да спортсмендичи. Элим, жерим, мен эл үчүн, өзүм үчүн эмес деп кылыш керек да. Ошо мен агайым ушинтип үйрөтчү да менчи. Ушу элим үчүн, апам үчүн, бир туугандарым үчүн деп кыл деп ушинтип үйрөтчү да. Анан өзүм үчүн десең, сен эч качан өспөйсүң деген да дечи да. Эл үчүн кылыш керек. Рахмат анда эмесе, Изат мырза, ушунча биздин эфирге келип, маек куруп бергениңизге, убактыңызды бөлүп, атайын айылыңызга келип. Мен ойлойм, олимпиададан, кудай буюрса, Токиодон дагы ушу ийгилик жаратып келсеңиз, дагы бир көрсөтүүгө чакырабыз, келип бересиз. Буюрса. Рахмат. Ооба, буюрса. Сиздин келгениңиздерге да чоң рахмат. Ушинтип ар дайым ушинтип спортсмендерди колдоп, сиздер ушинтип тартып турсаңыздар, ар дайым спортсмендерге мындай мотивация берип атасыздар да сиздерчи. Албетте, албетте. Урматтуу телекөрүүчүлөр, өзүңүздөр көргөндөй, Изат мырзанын спорт дүйнөсүн сиздер менен чогуу казып иликтеп көрдүк. Биз мындан ары да ушу Изат мырзага окшогон мыкты спортчуларыбызды чагылдырып жүрө бермекчибиз. Бизден алыстабай, биздин каналдан которулбаңыздар.